Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Сумма бад, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу мусулман бир туугандарым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Мадина Мунавварага биринчи көчүп келген кезде ушул мечиттин курулушуна өзү катышып, өзү пайдубалын негиздеп, ушул жерде 4 күн тургандан кийин кеткен. Бул масжид Масжиди Куба. Масжиди Куба жөнүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кимде ким өзүнүн үйүндө же бүгүн келип конгон мейманканадан даарат алып, Масжиди Кубага келип намаз окуса, ал бир умранын сообуна ээ болот деген ушул мечит болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дайыма ишемби күндөрү келип намаз окуп кетчү. Кээде жөө келип, кээде улоо менен келет эле. Масжид Набавийдан Масжиди Кубага чейин 3 километр 500-400 метрдей аралык. Ал эми азыр сиздер менен, кудайым буюрса, мен маселе кыла турган Масжиди Кубадан бир 700 метрден арыракта пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эң биринчи жума окуган жума мечитине барып, кудайым буюрса, сөзүбүздү улантабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу мусулман бир тууганым, азыр биз бир аз мурда Масжиди Кубадан Масжиди Жумага барабыз деп келдик. Масжиди Жума Масжиди Кубадан бир 700 метр алыста турат. Ал эми Масжиди Набавийден 2 километр 300-400 метр алыста турат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эртең менен 4 күн тургандан кийин Масжиди Кубадан Мадина Мунаввараны, азыркы өзүнүн мечитини көздөй жөнөгөн кезде бул жерде пайгамбар алейхисалам тайке журту, тага журту Бани Наджар. Бани Наджар уруусу пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам чыгып, төбөсүн кармап: «О Алланын элчиси, бизге да конок болгон, Мадинада бизден артык сени сыйлай турган, Мадинада бизден артык сени колдой турган, Мадинада бизден артык курал жарактуу, Мадинада бизден артык курмандык, сен үчүн курмандык боло турган адам таппайсың, бизде калгын», — дейт. Пайгамбар эмнеге тайке жүрдү? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын чоң атасы Абдул Муталлибтин энеси ушул уруудан болот. Могу өрөөндү Рануна өрөөнү дейт. Вади Рануна. Рануна өрөөнүндө жанагы төөнү кармаган кезде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Төөнүн жолун ачып койгула. Төөгө Аллах буйрук берген. Төө кайсы жерде чөксө, ошол жерде калам», — дейт. Бирок тайке журту: «Сен Кубада 4 күн калдың. Биз тайке журтуда калбайсыңбы?» — деп көңүлдөрү бир аз капа болгон кезде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн тайке журтунун көңүлүн алуу үчүн бул жерде бир канча убакыт туруп калат. Тургандан кийин жума намазынын убакыты болуп калат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эң биринчи жума намазды, урматтуу бир тууганым, ушул жерде Расулулла саллаллаху алейхи вассалам биринчи жуманы окуган. Могу жерде пайгамбар биринчи жума окуган дегенде жүрөгүңүздө бир нерсе ойгондубу? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул жерде биринчи жуманы окуп кетти. Бул мечиттин ошондуктан жума мечити деп аталышы пайгамбар алейхисалам пайгамбарлык милдетинен Мадинага көчүп эмес, ислам тарыхында пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эң биринчи жума окуган мечит Масжиди Жума деп аталат. Ошондой эле бул мечит Масжиди Атика деп аталат. Ошондой эле бул мечит Масжиди Вади өрөөн мечити деп аталат. Ошондой эле Бани Салим деген деп аталат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын эң биринчи хутбасы. Ал эми ислам тарыхында пайгамбарга жума окулганбы? Ооба, окулган. Пайгамбар саллаллаху алейхи Мусаб ибн Умайрды Мадинага жөнөткөн кезде Мусаб ибн Умайр Мадинада ар бир үйлөргө келип, дааватын кылып, исламды кабыл алган инсандар ага чейин дайым жума окуйт эле. Ал эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын биринчи жума окуган мечитини ушул мечит болот. Ал эми умрага, ажыга келген инсандар эгер келип ушул масжид жуманы зиярат кылып намаз окуй турган болсо, албетте, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам окуган, пайгамбар рүкү сажда кылган мечитте, пайгамбар хутба кылган мечитте намаз окуган болот. Аллах табарак баарыбызга ушул Мадина Мунавварада жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баскан изин жолдой көп ибадаттарды кылууду Аллах насип этсин. Бизди угуп жаткан мекендештерибизге да. Умрага, ажыга келүүдү Аллах Таала насип этсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.